Асман аба жолдору мамлекеттик авиакомпаниясы үчүн сатып алынган экинчи учак Кыргызстанга келди. Dash 8 Q400 самолету Манас эл аралык аэропортуна конду. Канадада өндүрүлгөн бул учак 80 жүргүнчүгө ылайыкталып, 2000 чакырымга чейин уча алат. Биздин аймактык аэропорттордун баардыгы эле даяр болуп калды. Өзүңүздөр билгендей, азыр Таласка, Раззаков аэропортуна, Баткен аэропортуна, Ош, Жалал Абад аэропортторуна учуп атат бизде Асман Airlines авиакомпаниясы. Азыр бул учагыбыз дагы ошол каттамдар менен баштайт. Анан поэтапно бизде азыр Кербен менен Казарман, анан Нарын аэропорттору дагы ачылат, ошол аэропортторго да учуп баштайт.